Бишкекте эки унаа сүзүшүп, айдоочу каза болду. Бишкектеги Манас проспекти менен Рыскулов көчөлөрүнүн кесилишинде жол кырсыгы катталып, айдоочу каза болду. Маалыматты шаардык кайгуул кызматтан тастыкташты. Маалыматка ылайык, Kia Optima үлгүсүндөгү унаа карама каршы тилкеге чыгып, кичи автобус менен сүзүшкөн. Кырсыктан Киянын айдоочусу каза болуп, дагы эки жүргүнчү ооруканага кайрылган. Булак Супер KG. Кара Балтада поезд менен Хундай Портер кагышып, айдоочу каза тапты. Кечээ, 1-июнь күнү Кара Балтадагы темир жол өтмөгүндө болгон жол кырсыгынын кесепетинен айдоочу каза болду. Маалым болгондой, саат 14:30 чамасында Кара Балтадагы темир жол өтмөгүндө поезд менен Хундай Портер үлгүсүндөгү жүк ташуучу унаа кагышкан. Алдын ала маалымат боюнча, жүк ташуучу унаанын айдоочусу жол чырактын тыюу салынган белгисине карабастан, темир жолду кесип өтүүгө аракет кылган. Кырсык болгон жерде тез жардам кызматы келгенге чейин жүк ташуучу унаанын айдоочусу каза болгон. Ал 55-60 жаштар чамасында экени айтылууда. Булак Турмуш KG. 2026-жылдын 2-июнь күнү саат 7:10 чамасында Манас проспектиси менен Рыскулов көчөсүнүн кесилишинде жол кырсыгы катталды. Алдын ала маалыматтарга ылайык, номер 52 каттамындагы автобус Манас проспектиси менен түштүк багытта башкы жолдо бара жаткан учурда Рыскулов көчөсүнөн чыккан Kia Optima үлгүсүндөгү жеңил унаа жол белгилеринин талабын сактабастан башкы жолго бурулган. Натыйжада жеңил унаа башкаруудан чыгып, автобус менен кагылышып, андан соң дагы бир унааны сүзгөн. Кырсыктын кесепетинен Kia Optima унаасынын айдоочусу окуя болгон жерде каза болгон. Автобустагы жүргүнчүлөрдүн арасында жабыркагандар катталган жок. Учурда окуя боюнча тиешелүү кызматтар тарабынан териштирүү иштери жүргүзүлүүдө. Эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Мен жакшы болгом. Апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Буга чейин сиздердин жардамыңыздар менен Турциядан беш жолу операция болуп келдик. Эми 2026-жылы алтынчы операциябызга муктаж болуп турабыз. Сиздерден ошо 10 000 доллар акчабыз жетпей турат. Сиздерден көптөн көп суранам. Баары өзүбүзгө караштуу, мошенниктерден эмеспиз. WhatsApp номерибизге да чалсаңыздар болот. Биздики баары, баламдын видеосун да көргөзүп турам сиздерге. Сиздерден көптөн көп суранам. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт дегендей, кыйналып кыйналып кеттик. Азыркы мезгилде ушу тез арада бизге акча керек болуп турат. Баланын көзү жылтыраса, эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Баардык карталар өзүмө караштуу. М Банк, 210513, Жанаркүл Д деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, өзүбүзгө караштуу. Ал дагы. Баардыгыңыздардан жардам сурайбыз терең ыраазычылык менен. Урматтуу кыргыз элим, апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Башка балдардай мектепке баргым келип атат. 40 операция болоюн деп калды. 1 сомдон, 10 сомдон да болсо жардам бергиле, сураныч.